Кулупбек микро коругу Ала Бука районунун Көк Таш айылында жайгашкан. Министрлер Кабинетинин №554-токтомуна ылайык долбоордун алкагында уюшулган. Бул корук баарыбыз үчүн жакшы жөрөлгө. Себеби анда бир сейректешип, жоголуп бараткан чөп, дары чөптөр, өсүмдүктөр, жан жаныбарлар ушул жерде көбөйүп, өсүп, өнүгүп, келечекте ушул аймакты көрктөндүрүүгө, президентибиз айткандай, экологиялык системаны коргоого чоң салым кошо турган корук болгону турат. Аянты 2 гектар жерди ээлеген корукта Кызыл китепке кирген жаныбарлар байырлап, дарылык касиетке ээ болгон өсүмдүктөрдүн түрү кездешет. Аларды коргоп калуу максатында айланасы тосмолонуп, био ар түрдүүлүктү сактап калуу иш аракеттери көрүлүүдө. Бул жер дагы көбөйтүлүп, ошо жан жаныбарлардын баардыгы, көп түрлөрү ушул жерден мындай байыр алып, өсүмдүктөр өсүп, башка жака дагы уруктарын таратып, биздин баягы президентибиздин «Жашыл мурас» программасында кабыл алынгандай жашылдандыруу, жалпы эле Кыргызстандын био ар түрдүүлүгүн көбөйтүү боюнча чоң салымдарды кошот деген үмүттөбүз. Бунун ичинде кара долоно, мисте, жапайы мисте, айрыкча жүзүм, чыныгы байыркы эски өзү ушул жерден табигый өсүп чыккан жүзүмдөр, ушуларды азыр корукка алдык. Бизге бунун пайдасы, мүмкүн, илмий изилдөөлөр алигизе чыгарса, дарылык касиеттери өтө көп. Жети түр немелерге, жүрөк, боор, башка немелерге дары дейт. Кудай буюрса, ушуларды изилдеп келсе, буну биз азыр, мен жеке алигим боюнча бир аптада бир жолу келип же 2 аптада бир расписанием боюнча келип карап турам. Жаш көчөттөр өтө көбөйүүдө. Кыргызстандын аймактарында микро коруктар концепциясын кеңейтүү долбоорунун алкагында Кыргызстан боюнча беш микро корук түзүлүп, каттоодон өткөрүлдү. Коргоого алынган бул аймактар жаратылыш ресурстарын сактоого жардам берет, аймактардын туруктуу өнүгүүсүнө шарт түзөт жана экологиялык био ар түрдүүлүктү сактап калуу үчүн платформа катары кызмат кылат. Демилгелүү топтун сунушун 28-май 2024-жылкы айылдык кеңештин сессиясында карап, баардык ушу жаратылышты коргоо, жаратылыш ресурстарын мындан ары максатка ылайык пайдаланып, ушул өзүбүздүн экологиябызды сактап калуу үчүн өз макулдуктарын беришти. Ошол Кулпек микро коругун уюштуруу менен ар кандай жаратылыш кырсыктардын алдын алууга да багытталды бул негизинен. Микро коруктар жалпысынан өсүмдүктөрдүн тамырын системасын чыңдайт, нымдын сакталышына жана сиңирилишине жардам берет, ошондой эле топурактын эрозиясына каршы күрөшүү менен селдердин алдын алат. Бизде. Диана Райымжанова, Бекмамат Алишер уулу, Ала Бука району. Жо, баа деткенде бунун өзү.